Азыр биз өзүбүз жөнүндө информация айтканды үйрөнөбүз, балдар. Personal information. Өзүбүз жөнүндө айтабыз. Кыскача түрү: биз атыбызды, канча жашта экенибизди, кайсыл адресте жашайбыз жана кайсыл жерлик болгонубузду үйрөнөбүз. Биринчи name. Name бул ат. Age, жаш, age. Address, жашаган дарек, address. Place of birth. Place of birth, туулган жери. Дегенде мен азыр силерге суроолорду берем. Суроолорду. Сенин атың ким? What's your name? What's your name? What's your name? Сенин атың ким? Менин атым. My name is Anara or Askar. What's your name? My name's Anara. What's your name? My name's Askar. So, демек, name деген аты. Сенин атың ким? Менин атым Анара, менин атым Аскар. So, экинчи сурообуз жаш куракка тиешелүү. How old are you? Сен канча жаштасың? How old are you? How old are you? Сен канча жаштасың? Мен, I am. I am 16. I am 16. Же болбосо I am 20. Канча жашта болсоңор, ушул санды коюп кете бересиңер. Биз сандарды өткөнбүз. I am 13. I am 12. Мен 12демин. Мен 13төмүн. How old are you? I am 16. Кийинкибиз жашаган дарекке тиешелүү болот. Адрес. So, what's your address? What's your address? What's your address? Сен кайсыл даректе жашайсың? Сен кайсыл даректе жашайсың? What's your address? Биз жооп беребиз. It's англис тилинде айтканда үйдүн номери биринчи айтылат. It's 1 Yesenin Street. It's 1 Yesenin Street. Дагы башка мисал берип көрөбүз. It's 23 Orozbakov Street. It's 23 Orozbakov Street. Street деген көчө. Street. It's 23 Orozbakov Street. What's your address? It's 1 Yesenin Street. What's your address? It's 23 Orozbakov Street. Андан кийинки place of birth. Place of birth. Туулган жери. Буга биз мындайча суроо беребиз. Where are you from? Where are you from? Сен кайсыл жердиксиң? Where are you from? Жообубуз I am from. I am from Karakol. Or I am from Bishkek. I am from Bishkek. Же болбосо Каракол, Бишкектен сырткары айылдарыңардын аттарын айта берсеңер болот. I am from Беловодское. I'm from Московская. Андан ары кете беребиз. Демек, балдар, баардыгын бир сыйра кайталап коелук. Personal information. Буларга эмнелер кирет экен? Name, аты, age, Жаш курагы, address, жашаган дареги, place of birth, туулган жери. Суроолорду дагы бир сере кайталайбыз. What's your name? How old are you? What's your address? Where are you from? Дагы бир сыйра жоопторун да карап коебуз. What's your name? My name's Anara. How old are you? I'm 16. What's your address? It's 23 Orozbekov Street. Where are you from? I'm from Bishkek. Дагы бир, эгер силер чет өлкөлүктөр менен таанышып калсаңар, дагы бир эске ала кетүүчү нерсе бул "What's your name?" деп сурашат да, сенин атың ким деп. Ошондо биз, кыргыздар, өзүбүздүн атыбызды айтканда бир аз башкача болуп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн, Эльвира. My name's Эльвира. Алар мындай суроо беришет: How do you spell that? How do you spell that? Spell деген сөзгө көңүл буруп койгула. Spell that. Spell деген тамгалап окуу, тамгалап окуу. How do you spell that? Биз Эльвира деген атты мындай кылып жазсак, Эльвира. Алар түшүнбөй калышы мүмкүн. Кандай жазылат депчи, же болбосо тамгалап айтчы деген суроо. How do you spell that? Эльвира, демек, силер бирден тамгалап айтып түшүндүрүп беришиңер керек. Алфавитте айтылышы боюнча E, E, L, V, I, R, A. Көрдүңөрбү, биз тамгалап айтканда такыр башкача угулат, а жазганда башкача. Ошондуктан чет элдиктер менен сүйлөшкөндө кээде аттарыбызды айтканда аларга түшүнүү же кандай жазылаарын билүү бир аз кыйыныраак болот да. Ошондуктан алар ушул суроону сурашат. How do you spell that? A, E, L, V, I, R, A. Дагы бир атты мисал кылып көрөлүк. Мисалы үчүн, Саша. Саша. My name's Sasha. How do you spell that? S, A, S, H, A. Саша. Дагы бир мисал берип көрөлүк. Индира. Индира. So, what's your name? My name's Indira. How do you spell that? I, N, I, N, D, I, R, A. I, N, D, I, R, A. So, Индира. Ушуну менен бүгүнкү өздүк информация берүү бөлүмүн аяктадык.